Ассалому алейкум, Машина Кейдж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Lexus RX 300 сатылууда. 1999 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, коробка автомат, газ, бензинде, газ жабдыгы дагы бар. Так, дөңгөлөктөрү, аркаңкылары кышкы, өзүнүн оригинал куюлган жеринде, алдыңкылары жайкы. Люк бар. Төрт айнеги тең авто функциясы менен көтөрүлүп түшүрүлөт. Электро күзгүлөр, газ жабдыгынын датчиги жана эки режимде отургучтардын память сидений. Анан айтмакчы, отургучтары да электро жылдыргычтар да. Круиз контроль, монитор, мынандай дисплей, отургучтардын жылытуу системасы, климаты авто функцияда. Так, отургучтары да өзү мындай боз кожада экен түстөгү. Мынакей, багажный отсек жагы кыйла чоң, кенен эле. Так, газ жабдыгы экен запасканын ордуначы. Менин оюмча, ушул 50 литрлик окшойт, 56 мпы. Мынакей, моторный отсек жагы ошо. Мынакей, газдын редуктору, мына жакта ушул форсункалар экен. Аккумулятор деле жаңы окшойт, пленкалар да турат. Мотордун теплоизоляциясы, резиналар жакшы бар, өз ордунда. Дагы кошумча мындай өзүнүн сигнализациясы бар экен. Менин оюмча, ушу автозапуску дагы бар болсо керек, если точно билбейм деп атат. Шерхан деген экен ушундай. Эми сиздерди кызыктырып турган бул баасын айта кетели. 7300. 7300 доллар деп атат. Унаа Ош шаарында болобу? Ош шаарында болот экен. Неме, алмашуу, бөлүп төлөө жолдору барбы? Бир гана нак акчага сатылат э? Кошумча унаа жөнүндөгү маалыматтарды ээсинен өзүнөн сурап билип алсаңыздар болот. Азыр ээсинин байланыш номерин айта кетемин: 0559 52 38 52. WhatsApp бар а? WhatsApp бар. Бар экен. Биздин канал аркылуу ушинтип дагы унааңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келип тарттырганы убактыңыздар бар болсо, мен өзүм ушундай жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар дагы үйдөн отуруп алып жарыялап сатсаңыздар болот. Унааны фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып беребиз. Видеобузга лайк басыңыздар, өз ой сунуш пикириңиздерди комментарийде калтырып жазып койсоңуздар дагы болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.